Саламатсыздарбы, сиздер менен Акуу. Бүгүн бизде өзгөчө рецепт болмокчу. Бул проверка эмес бүгүн. Бул рецепт болгону, бунун өзгөчөлүгү, бул рецепт казандан башталып, казандан бүтмөкчү. Анда эмесе баштайлы. Баардык нерселерди туурап, дайындап алабыз. Ал мен кадр сыртында туурадым. Анда эмесе мен казандан эле баштайын. Майды куям. Майды мен кичине көбүрөөк куйдум, анткени суу куйбайм бул куурдагыма. Сиздер суу куйсаңыздар, майын кичине азыраак куюңуздар. Майга мен сөзсүз түрдө туз салам, анткени туз салып койсо, эмелер жабышпай бышат. Менин казаныма көңүл бурбаңыздар. Менин казанымда уже кара боюнча сатып алгам, мындай өзү кара казан экен. Я его мындай жууп көргөм, 4-5 средство менен жууп көргөм, и даже чети да мындай кыймылдап да койгон эмес. Поэтому көңүл бурбаңыздар менин казаныма. Мен бир ушул казанда бир рецепт тартканымда аябай комментарий түшкөн, «Казаныңды тазала» деген комментарийлерди. Если казан өзү черный болсо, тазалай албайт экенсиң. Этти почти мен бир сааттай куурдум, өтө катуу эмес куурдум. Бул бышканча куурдум, мындайча айтканда. Сиздер да ошентип бышканча кууруңуздар. Если отуңуздар кичине күчтүүрөөк болсо, анда капкагын жаап кууруңуздар. Пияз кууруп бүткөн соң, картошканы салабыз. Ну, видео. Туздап туруп, эми картошка бышканча кууруйбуз. Эч кандай суу куйбайбыз, үстүн жаппайбыз. Болгону мен кичине эле бир азга болгону үстүн жаап койдум, бирок негизи үстүн жаппай эле бышырдым. Основной убакыты мына үстү ачык болду, кээ бир жерлерине үстүн ачык коюп аттым. Картошка бир жарым саатта ушундайларда бышат. Менин отум жайыраак болгондуктан, кичине көбүрөөк убакытта бышты. Мынакей, достор, майын көрүп атасыздар өзүңүздөр, ошон үчүн өзүңүздөр караңыздар. Бизде үй бүлөдө ушундай куурдакты жакшы көргөн адам бар, ошон үчүн мен ушундай кылып жасадым. Куурдактын башкача рецептин да көргөзмөкчүмүн, ал уже эмелери менен болмокчу. Саламатта калыңыздар, кийинки видеомду күтүңүздөр. Эмне видео көргүңүздөр келет?